сілердің любой мәселеңерді ақша менен шешіп беремін, я? Мизамдың чегінен шыға алмайсың арасы. Кәңілен де мелдешелі. Кімдің баласы тақтына қарғызға үйденсе, жеңіс ошоны қыл. Адамдың тағдырымдан ойнап жатамыз. Миллиондық мелдеш солыған қарек мегатой әл ұқпасын көпілік атты отасмалар әл сынынна қойлары менен көрармандар жақшы қауыл алышып, дықа аттық менен кесіпкей адамдар істешкені дар ойлы байқалған. Өмірінде 27 қыз ала қашқан. 22 қыз ала қашқан. Тасман режиссеру Сүйін Откеев арбер тасма арқылы әл арасындағы ачу үшіндік мани берілбеген, бірақ манилі көрініштерді қошқының көруге олып. Бірақ режиссер өз ойын ешімге таң олауағанын айтады. Әл алдына қойып беріп, арген өзі қалағандай қаул алып, жиынтық шығара білсе болғаны. Мысалы, тәрбия жақтан, мысалы, мен мол нәрсе қошылбаймында, арбер кинода бірі, мысалы, шыл, режиссер болу, продюсер болу, шыл, киномен қолымды тәрбиялаш керек деген нәрсеге. Себебі, бәлкім ошол режиссердің же продюсердің өзінің көз қарашы тұра емес, тұра. Әр кім өзінің көз қарашы бар да, баяғы бір кино тартылса эле, ал ошо туп тура тартып атат, ойы туура, бүт коом үчүн бүт баарын тегиз кабыл алат деген нерсе жок. Ар кимдин өзүнүн көз карашы бар, ар кимдин өзүнүн туурасы бар да. Мисалы, мен ошол эмеде көп элек тасмасын тарткандай бир нерсеге күбө болдум. Ошол продюсер кийин айтып келди да, булар алып барып бир эмеге көрсөтүшөт экен, ошо аялдар түрмөсүнө бир жерге көрсөтүшөт. Ана ошол жакта бир аял айткан экен да, ушул бойго жеткен кыз бар экен. Ошол кыз асын өлөм деп аткан жерден ошол көпөлөктү көрүп, ушу көз карашын өзгөртүп, кайра ошол мындайча айтканда ошол нерседен кайра баш тарткан экен. Мен муну укканда аябай мындай таң калгам, аябай бир жагынан аябай кубангамын да. Бир жолу кино тарткан адам башка режиссерлордун тасмасына сын айтпай калат. Анткени анын түйшүгүн жон терисин менен сезип, кадр артында чоң эмгек жатканын сезет. Пока аял коомайын чоң, мен калам киши. Алам деп атам мен сени. Кандай чаласың? Экинчи аял кылып. Сен бактыңды калып атам. Катыны бар эркекке салып берипби? Анын эмнеси бар экен? Жакында кинотеатрларда коюлуучу жети кыз тасмасы азыркы күндү чагылдырган кинолордон болот дейт. Айта кетүүчү нерсе, Кыргызстанда биринчи жолу фантастикалык балдар фильми тартылды. Бизде азыр интернет биздин жашообузга кирип кетти, ошол телефондор кирип кетти да, мындай ансыз баягы телефонсуз же интернетсиз жашоону мындай элестетиш кыйын болуп калды. Бул кайкалып барат, эгер ушул темп менен кетсе кайкалып барат. Биз го мейли 20 жашта телефонду колго кармай баштадык да, а биздин балдарыбыз азыр бир жашка чыгып бир нерсени кармай ала турган деңгээлге жеткенде эле уже телефон менен чоңоюп атышат да. А булар кийин кандай болуп калат, элестетиш кыйын да. Биздин кинодо ушул нерсе чагылдырылат. Бизден бир эки кылым алдыда жүргөн бир планетадан алар ушул технология жактан аябай эле өнүгүп кеткен, барып ушуну робот сыяктуу болуп калышкан, адам эмес да аларчы. Анан ошолордо баягы адамдар арасында мамиле жок, мындай бир ар кандай сезимдер өлүп калган да, ошолор бияка келип, дүйнөгө келип, бул жактан өзгөчө жаш балдардын сезимдерин, жакшы сезимдерин, сүйүү сезимин, ата энеге эл жеринде болгон сүйүүсүн, кубанычын мындайча айтканда тартып, сордуруп алып туруп, өздөрүнүн мамлекетине, планетасына алып барып берет. Бизде ошол бул тасмада негизги темасы ошол адамдардын сезимин сордуруп алуу да. Эгер биз да ушуну бара турган болсок, акырындап биз да ошол жака барабыз. Себеби биз отуруп мындай сүйлөшпөй калдык, туурабы? Мисалы үйдө отургандар деле үч, үйдө төрт, мисалы биз ошондой тилекке каршы үйдө төртөө бешөө отурабыз, ар биринин колунда бирден сотка же телевизор көрөт, же интернет отурган болот да. Толук метраждуу фильмдерден жети тасманы элге тартуулаган. Алардын арасында драма, комедия, комедиялык мелодрама жанрына тартылган тасмалар бар. Кандай жанр болбосун, көрүүчүнү таасирлентип, бүлдүрүү да, ыйлатуу да чоң эмгекти талап кылат. Мисалы, акыркы тасманда бир нерсе күбө болдум. Биз кастинг кылып атканда ошол видео аркылуу 500 WhatsApp аркылуу 500ге жакын видео келди да, жаш балдарданчы, ошо киного катышам деп. Ошол 500 видеонун ичинен 400ү жалаң орусча сүйлөгөн балдар, кыздар экен. Болбосо кыргыздар эле бүт барычы. Анан ошону көрүп аябай бир жагынан аябай мындай капа болдум да. Керек болсо ошол региондордон деле орусча сүйлөп жиберип атышат видеонунчу эмнегедирчи. Анан ойлоп койдум, балким ошол тарта турган тасмалар менен кыргыз тилине аз болсо дагы, эгер тасман жалаң кыргызча боло турган болсо,
Өзгөчө жаш балдар аз болсо дагы бир эмени алат биле депчи. Баарынан кызыгы Сүйүн Откеев качан гана 3-чү курс болгондо режиссер болууну чечип окуп жаткан университетинен башка факультетке которулуп кеткен экен. Ошо 3-чү курста ошол 26 жашымда болуш керек, ошондо бир неме болгон. Кечкеле окарсам окуп эле жүрөм, окуп эле жүрөм. Ошо математика, физика бөлүмүндө окучу элем. Ошол 3-чү курста өзүмө өзүм анан таптым деп ойлойм, ошо кесибимдичи. Бүт буга чейин күйрөнгөн нерселердин бүт баарын таштап, анан ошол продюсерлик кесипти тандадым. Ал деле кокустан эле болду. Ошол бир ар кандай чогулушча бир семинар болуп калса, тарта турган эч ким жок. Камераны колума беришет, мен тартып келчи депчи. Камераны кармап көргөн эмесмин же билбейм монтаж эмне экенин, анан тартып көрүп, анан өзүмө жакканын көрдүм. Ошентип бир 3-4 ай ошентип иштеп көрдүм, анан кийинчерээк ошо факультетимди алмаштырып барып ошо кесибим боюнча окуп калдым. Айпир Адамкулова, Алтынбек Сакиев, Таң Маанай.